Жакшы, өзүң кандай? Бүгүн эмне кылдың? Ой, бүгүн эртең менен турдум, жуундум, тамак ичтим, маникюр кылдым, ага уже анан кеч болуп сени менен жолугушуп. Кел, соттон. Байке, саламатсызбы? Саламатсызбы? Сиз бокалды сындырганыңыз үчүн 300 сом штраф төлөшүңүз керек. Кайсы бокалга? Могу итирейген кичинекей бокалгабы? Ооба, ушул итирейген кичинекей бокалга 300 сом төлөшүңүз керек. Койчу, койчу, кичинекей эле Байке, мен бокалга. охрананы чакырам. Ким ал? Чакырчы, бар, чакыр каалаган. Охрана! Салам алейкум, байке. Алейкум. Сиз бул бокалга 300 сом төлөшүңүз керек. Төлөбөйм. Байке, коюңуз эми, төлөп коюңуз. Өзүң менен тең бокалга төлөбөйм. 300 эле сом, байке, бул жерде шарт ушундай. Эмне кыласың? Жаман болуп каласыз, байке, азыр. Төлөп койсоңузчу. Менби? Жаманбы? Ооба. Төлөп коюңуз, байке. Могу бокалга? Ооба. Байке, жаман болуп каласыз. 300 сом болуп кетти, байке. Сен санап турчу. Жаман болуп каласыз, байке. Коюңуз, байке. Сындырба. Ооба. Коюңуз дейм, байке. 900. Акыркы жолу айтып атабыз, байке. Шанс берели дагы бизге. Байке, коюңуз, акчаңыз өсүп атат, байке. Байке. Жөн эле коюңузчу. Бизде иштер түгөнүп калат, байке. Азайып атат. Бизде аз да иштер. Жөн эле кете бериңизчи, байке. Пожалуйста. Рахмат, байке. Келип туруңуз. Администратор, биздин айлыгыбызга жазып коесузбу? О, байкеникин. Зато башка иштерди сактап калдык, э? Биз саке бокебиз да. Эй, саке. Ооба. Генийсиң, э? Так, эмнесин болуп экен бокал, жүр, алып көрөйүн. Куба. Оу. Эмне маанайың жок? Че-то вообще эле маанайым жок болуп эле жүрөм. Эмне анча? Билбейм. Музыкадан койду, анда маанайың жок. О, туура айтасың. Мындай эле. Опа, могу, а, Гангам Стайл. Э, бул жаман хит болуп атпайбы азыр? Ой, тажадым ушу ондон. Канча болот ушуну уккан? Бул хит амай, брат. Андан көрө башка бирдеме угакчы. Опа, айттым эле, эй, Гангам Стайл хит болуп атат. Андан башка ыр жокпу? Башка бирдеме угакчы. Айттым эле, эй. Э, Гангам Стайл деген дайымачы, дайыма хит болуп келген. Андан көрө Кыргызстан обондорун угакчы. Аяктан точно Гангам Стайл да. Оттой жаңган сай. Гангам Стайл. Айттым эле, эй. Укпайсың да, укпайсың. Э, бул хит, хит, хит. Койчу, жакпайт ушу Гангам Стайл деген, тажадым уже. Все, бияка токтоп эле. Все, машинаны өчүрөм. Мына музыканы да өчүрөм. Все, тажадым. Э, сен өчүрдүңбү? Токтосоң, кайра Гангам Стайл дейби? Каяктан чыгып атат? Көчөдөн чыгып атат, келип укпайбы? Ким бул? Опа, Gangnam Style. А, ой, бул Псайбы? Оп, оп, оп. Эй! А, кой, кой, кой. Айдасаң артынан не? Кайрактагы артынан жүр, кеттик, бар, диск алабыз. Бек Барбиевдин ырларын алабыз. Все, кеттик. Все. Вай. Болбойт андай. Все, кет. Э, Данчик. Оу. Кичине движение кылбайлыбы, брат? Кылыш керек. Движение. Сен андан көрө менин кошунамды уктуңбу? Ким? Эсен байкечи. Үч кыз бар эмес беле? Анан? Короче, бир жака кетип атыптыр да. Үчөөнү чогултуптур. Эмне ала келейин дептир үчөөнөчү. Анан? Улуусу айтыптыр, мага бир нормальный көйнөк ала келиңизчи депчи. Эмне, көйнөгү жок экен? Ошондой окшойт. Экинчисинен сураптыр, экинчиси бир нормальный күзгү ала келиңизчи дептир. Күзгү? Үчүнчүсүнөн сураса, гүл ала келиңизчи дептир. Ошондо жыйынтыгында эмне болду? Э, доско, өзүң ойлонсоң, атасы Россияга кетип атса иштегеничи. Анан каякта гүл, күзгү, көйнөк сурайт да, кичине машина, үй, движение сурабайбы? Алар бизде эмес да, бизге. Движение дегенди түшүнбөйт. Ай. Тиги райондо Азамат врачка бар го. Ошону кечээ сабап койдум. Анан? Братанымды чакырып келем деп атпайбы. Салам алейкум, жигиттер. Э, кандай, братан? Жакшы. Купа. О, братан. Сен мени сыйлайсыңбы? Сыйлайм, братан. Сен мени уважать этесиңби? Уважать этебиз, братан. Сен менин братишкамды сабап койгон турбайсыңбы? Э, братан, сен братишкаң козел да. Эй, Купа, эй! Сен мени сыйлайсыңбы? Сыйлайм, братан. Сен мени уважать этесиңби? Ооба, братан. Уважать Сен этебиз. менин братишкамды көзүнчө башка чаап койдуң, э. Братан, сен братишкаң айтып атпаймынбы, козел. Эй, Купа, эй! Сен мени сыйлайсыңбы? Ооба, братан. Сен мени уважать этесиңби? Сени, братан, бүт Бишкек уважать этет. Эй, сен менин братишкамды көзүнчө эки жолу башка чаап койдуң, э. Э, братан, сенин братишкаң козел. Разборкаң кереги жок, кеттикчи. Кийин чакырып келип отур братанын разборкага. Движение кылбай андан көрө. Движение кылыш болчу. Шуңкар бар го. Ошону кечээ сабап койгон болчумун. Братан ээрчитип келе электе кетип калбайлыбы? Э, кеттикчи, а то разборкалардан ташап кеттим. Движение. Эй! Э, жыкы. Бүгүн эмне күн, билесиңби? Жаңы жылда. Бүгүн вторник. Мусорканын баарын элди тазалап кетти. Бир да бөтөлкө жок. Элди тазалап кетти. Ооба. Жакы. Не? Мен сага белек берейинчи. Белек? Жаңы жылың менен. Рахмат, рахмат, рахмат. Сага Рахмат, рахмат. таза бөтөлкө жууп тазалап койдум. Э, жыкы. Мен да сени ойлодум, э. Ооба. Көзүңдү жумсаң? Бас эми. Каяка? Бас! Каяка? Бас! Ачма көзүңдү. Ачма, ачма. Мага белекпи? Белек ачма, таптакыр. Азыр мен сага айтам, ачасың. Жыкы анда эмесе. Жаңы жылы менен! Э, жыкы, ач көздү. Э, биякта, биякта. Жаңы жыл менен, жаңы жыл менен. Рахмат. Эй, эй, уксам, жыкы. Э, бул мусоркага 3 күндөн бери эч кимди жолоткон жокмун, эй. Бар, бар, бар. Керек. Качан келет, качан келет? Кандайсың, жаным? Кандай? Жаным, карасаң, менде бир нерсе өзгөрүлдү. А, эме, жаңы прическа. Кайдагы жаңы прическа, жаным, жакшылап карасаң. Азыр табам. А, жаңы көйнөк сатып алдыңбы, э? Кайдагы жаңы көйнөк, жакшылап карачы, жан. Азыр, азыр. А, мына жаңы сөйкө сатып алыптырсың. Кайдагы сөйкө? Экөөбүз 2 жылдан бери сүйлөшөбүз, жакшылап ойлонуп карачы. А, таптым. Саатыңды сол колуңан оң колго кийип алыптырсың. Кайдагы саат? Мен эми сүйлөгөндү үйрөндүм, мен эми дудук эмесмин, жаным. Куттуктайм, Довчик, Эмне? Сен орозону кармап атасыңбы? Кармап атам. Жүр, жарамазанды айтабыз. Мен билбейм. Билбейсиңби? Жарамазанды билбейсиңби? Билбейм. Ой, мына ук, ушундай да. Ассалому алейкум, жарамазан. 12 айдан бир келген орозо жан. Саламатсызбы, байке? Саламатсызбы? Саламатчылык. Сиз кыргызсызбы? Ооба, кыргызмын. Ассалому алейкум, жарамазан, 12 айдан бир келген орозожон. Бул нороздун жаны бар, кайдан келген? Акажина мажина, жайдан келген. Кый, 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 короз кырма чачан. Кыз албаган жигиттер теңге чачан. Теңгелерин тешиктер ыргый качан. Ата гүлү кыз балдар алда качан. Ак үйүм, көк үйүм жолдо болсун. Ушул үйдөн бир балам батыр болсун. Батырлыктын пайдасы неге тие? Куран окуп жатканда анда тие. А, болдубу? Ооба. А, мен үйдө апам жок эле. Азыр кое тургула. Үйдө апам жок эле. Апам келгенден кийин келбейсиңерби? Көрдүңбү, Данчик? Мына акырындан көтөрүлүп атабыз, движение кылып атабыз, движениянын арты менен ушундай машина айдап турабыз. Бирокчу, куба, ушу менен токтоп калбашыбыз керек, бизчи улам улам көтөрүлүшүбүз керек. Туура айтасың. Анын үчүн эмне кылыш керек? Движение кылыш керек. Движение. Андан көрө мен сага баягы Жыргал байкени айтып бербейинби? Үч баласы бар эмес беле? Ооба. Аял алып берем деп үчөөнү үч жаа бериптир да. Анан? Биринчи баласы атыптыр, тиги үчүнчү подъезддеги Айкага тийиптир. Албай. Экинчи баласы атса, аркы төртүнчү подъезддеги Жибекке тийиптир. Алып турат. Ооба. Үчүнчүсү атса, Бакага тийип калыптыр. А Бакадан алып кой. Аяктан Бака өлүп калыптыр, эртең жан жайт. Иште деген да. Туура. Движение. Движение, доске. Жигиттер, жууп бүттүңөрбү? О, байке, мына бүткөн азыр. Эмне сурта кылалы? Туга дейм. Нормальный машина экен, а? Ооба, кудай буюрса, жетебиз буга дагычы, движениянын арты менен. Движениянын арты менен жетип калабыз. Кел, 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 жүр. Жүр анда. Бер, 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 бер. Бакайда.